Алейкум, урматтуу Ноокат 24 каналынын катталуучулары. Бүгүнкү күнгө 2-июнь 2025-жылы биз Ноокат районуна караш бир айыл өкмөтүнүн келдик, Атлантика кафесине. Ошол жерде балдардын майрамына карата иш чара болуп жатат. Бизден алыстабай, лайк басып, комментарий жазып коюңуздар. Бизге демөөрчү болгон компаниянын банкка терең ыраазычылык билебиз. Ноокат шаарындагы ошол иш чарадан алып көрсөтөбүз. Дайыма тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Мамалактар келип турат бул жердечи. Мына бир айыл өкмөтүнүн соцзащитасынын мүчөсү мамалактар менен турат. Дайыма ишине ийгилик, Аллахым өзү колдосун демекчибиз. Тынч болуңуздар, азыр дагы көрсөтөбүз. Сиздерден алыстабай, лайк басып, комментарий жазып коюңуздар. Күнүңөр, майрамыңар менен куттуктап, бизге меймандар келишти. Меймандарды чакырып коюңуздар. Азыр ушул меймандар менен чогуу айланып, кыздар билесиңер, э, силер. Келиңиздер, чакырабыз, чакырың дейм. Кол чабуулар. Есть за горами. Жактыбы Ноокат? Мынакай мейманыбызга кандай деп ат койсок болот? Атыңыз ким? Атыңыздар Маша. Сиздин атыңыз ким? Медведь дейт. Ой, чын эле медведь кийинип алып туруп атат. Баарыбыз кол чабабыз. Маша, медведь, Маша, медведь. Азаматсыздар, сүрөткө түшүүчүлөр болсо, кечебиздин аягында Маша медведь менен сөзсүз телефондорго сүрөткө түшүрүп атат. Азыр калбасын, отурбасын деп баарыбыз туруп бийлейбиз, э, балдар. Пицца, э, азыр ана балдар, баарыбыз ордубузга отурат экенбиз. Басып жүргөндөр болбосун, баардыгы орун алсын. Жеңе? Ким сүйлөйт, э? Кто? Биздин Бел айыл аймагынын балдары, бүгүнкү силердин майрамыңар менен куттуктаймын. Ден соолукта болгула, өмүрүңөр узун болсун, ар дайым ата энеңерге күйүмдүү, сүйүмдүү балдардан болуп чоңойгула. Ар дайым силердин ата энеңер силер менен сыймыктанып жүрүшсүн. Биздин айыл аймактын дүйнө жүзүнө тааныткан балдар болгула, инсан болгула. Келечекте жакшы жакшы ийгиликтерди каалайбыз. Ошондой эле бүгүнкү иш чарада биздин Бел айыл өкмөтү тарабынан силер үчүн ар дайым силер үчүн жакшы белектер уюштурулду. Ошол белектерди силерге тапшырып коюуга уруксат эткиле. Мектепте белектерди таркатабыз. Ак сүйүүдөн жаралган кандай ыйык сезим беришет. Урматтуу Ноокат менен аяктадык. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар, көрүшкүчө. Баарыңыздарга өзүмдүн атымдан жана Ноокат 24 каналынын атынан келе жаткан Курбан айт майрамыңыздар менен куттуктайбыз. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракатух.